Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул унаа сатылууда, Honda Step Wagon, 2004 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,4, бензин, комплектация Спада. Айтылыш баасы 11 миң доллар, бир гана нак акчага сатылат. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Камера бар, спойлер. Мюген шилдиги турат. Дөңгөлөктөрү да кышкы, төртөөнүн тең протекторлору окшош, ушундай куюлган дисктерди. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, мында хром накладкалар менен кошо. Электро күзгүлөр жыюлуусу менен кошо, телескопический руль, планшет монитор, бир аймактуу климатта. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө персоналдуу чыканак тирегичи бар. Мындай жакшынакай кожаный чехолдордо экен. Отургучтары өзү кара велюр салон. Электродоводчикте мына. Үчүнчү катары. Бул жакта сабвуфер бар экен, мындай чаккан сабвуфер. Багажный отсек жакты көрсөтөйүн. Бул жакта да мындай 3D поликтери бар. Анан розетка дагы бар экен, 100 вольттук. Мына моторный отсек жагы. Так. Теплоизоляциясы, мына резиналары өз ордунда. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы, ички абалын, опцияларын көрсөтүп айта кеттик. Эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. Мына 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 2,4, комплектация Спада, коробка автомат. Баасы 11 миң доллар, кеми бар, нак гана акчага сатылат. Ээсинин байланыш номери 777 79 90 00 90 экен. 777 79 00 90. WhatsApp барбы номерде? Бар экен. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Турган сөз жок бул машина. Техникалык жагы жакшы, а? Жок, только бензин куясың. Бир эле бензин куюп айдаш керек дейт. Кайсыл жакта болот? Ош. Оштун өзүндө эле. Такси болгон эмес Ош. Такси болгон эмес деп атат ээси. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унаа базарында да туруп жарыялап сатсаңыздар болот. Байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Алыста болсоңуздар, ушул эле номерге фото жана видеоңуздарды жөнөтүп койсоңуздар, чыгарып бергенде эле ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.